Ош шаарында кыргыздаранын концепциясынын артыкчылыктары жана маалыматтык сабаттуулукту жогорулатуу багытында өтүп жаткан 2 күндүк семинарга Ош, Жалал Абад облустарындагы мамлекеттик кызматкерлер, коомдук консультациялык кеңештин мүчөлөрү, массалык маалымат каражаттарынын жана коомдук уюмдардын өкүлдөрү катышты. Алгач кыргыздаранын концепциясынын маанилүүлүгү, анын жайылтуунун зарылдыгы тууралуу сөз болду. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин алдындагы этностор аралык мамилелер бөлүмүнүн жетектөөчү адиси Айнура Кутманова аталган концепциянын 5 артыкчылыктуу багыттарын атап, анын маанисин түшүндүрдү. Бул 5 артыкчылыктуу багыттардан турат. Ал ошол эле мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана көп түрдүүлүктү сактоо, көп тилдүүлүктү дагы сактоо, анан тышкары толеранттуу мамиле кылуу. Биз деген Кыргыз Республикасы 100 этностун өкүлдөрүнөн турган, андан ашык керек болсо өкүлдөрүнөн турган көп этностуу мамлекетпиз. Ошон үчүн биздин азыркы мамлекетибиздин негизги саясаты бул баардыгыбыз ынтымакта, биргеликте гүлдөгөн Кыргызстанды түзүү. Кыргызстан көп улуттуу өлкө, 100 жакын этностун өкүлдөрү жашайт. Концепциянын дагы бир артыкчылыктарынын бири алардын арасында чыр чатактын алдын алуу жана ынтымакты, тынчтыкты бекемдөө. Кыргыз жаранын концепциясын турмушка ашыруу боюнча кыргыз мамлекетинде бир топ иштер болуп атат. Анын ичинде биздин Ош шаарында дагы бир топ иш чаралар кабылданып, ошону ишке ашыруу боюнча жер жерлерде түшүндүрүү иштери болуп, мына бүгүнкү окшогон семинарлар жүрүп атат. Максат 2026 жылга чейин ушул Кыргыз Республикасында жашаган элдердин көпчүлүгүн кыргыз жараны деген түшүнүктүү кабыл алуусун, аң сезимдүү жеткирүү болуп эсептелет да. Иш чаранын алкагында медиа жана маалыматтык сабаттуулукту жогорулатуу, коомдук жана жеке коопсуздукту камсыз кылуу да камтылган. Ошондуктан аны жайылтуу азыркы заманда жарандардын коопсуздугун жана бакубаттуулугун камсыздоонун ажырагыс бир бөлүгү экенин адистер белгилешти. Ошол медиа маалыматтык сабаттуулуктун принциптерин, негиздерин билүү өтө зарыл болуп турат. Мына ошол бүгүнкү иш чарада ошоларды биз үйрөтүп жатабыз, принциптерин. Мошенниктерге, шылуундарга кантип тутулбаш керек, алардын схемалары кандай, жалган маалымат менен чын маалыматтын айырмасы кандай, кантип билиш керек, анын кандай критерийлери бар, ар кандай маалымат угатканда кандай суроолорду беришибиз керек өзүгө, ошол сыяктуу бүт бардык техникаларын, кантип ошол жалган маалыматты билебиз, ошол сыяктуу бүт баарын бүгүн үйрөтүп жатабыз. Иш чара 2 күнгө созулуп, катышуучулардын медиа жана маалыматтык сабаттуулугун жогорулатуу, жалган маалыматтарды тактоо, ага каршы туруу жөндөмүн өркүндөтүү боюнча талкуу жүргүзүлөт. Самара Асанова, Уран Адишев, Улар Кайназаров, ЛТР Ош шаары.